Тиконун балдары. Бунун атасы Өзбекстанга сатылган Жумали чапчы эле. Ушул айылдын аты эле, Имет деген акебиздин аты эле Өзбекстанга сатылып, ал жакта да чоң бултарга көтөрүлүп. Анан эрте жазда ушу кулундар жаңы эле туулганда энелери менен мен тарткам. О, Кочкор Атанын үстүндө, Зайыр аканын коросунда. Булардын энелерине жанагы менин чөкарым коюлган. Ал чөкар Ала Букага сатылып кеткен ошондон кийин. Бул жак акебиз маалыматты берет. Өзү булар үч кулун беле? Үч кулун. Азыр бул жерде экөө эле экен, а? Ооба. Кулундар жакшы кулундар. Энелери дагы, бойлору өтө жакшы. Ошо мен ошо жазында тартканда энелери менен чогуу жүргөн видеолору да бар. Ушул эле кулундардын. Анда баштасак. Сөз өзүңүздөн болсун. Бул атасы жөнүндө эми бир аз айтып бересиң. Сиздин айылыңыздын аты эле? Биздин айылдан ушу Иметтин аты эле. Былтыр айгырга эмнеде айылдан бээлерди чогултуп, мен ошо бээлерге өзүмкүнө кошуп, былтыр ошону айгыр койгон элем. Менден ошо айгырда жүргөн жеринен алып кеткен. Ат ошону Өзбекстанга кеткен да, сатылган. Ат Өзбекстанга барып эле көрүнүп калды. Өзү негизи ушул жерде деле көрүнгөн ат да, тико. Бул жерде жарап жүргөн ат эле. Бизде жарап жүргөн ат. Анан Ушул менде үч эркек түшкөн менден. Үч эркек, бир ургач түшкөн. Ургачысын кармабадым, жүрөт. Ушу эркектерин кармап келдим эле, ал ушу экөөнү ушу сатууга чыгарып атат, ошо эки эркек. Ана эки эркек. Үчүнчүсү дагы мындай күрөңүш цветте беле? Үчүнчүсү дагы ушу күрөңүш чабдар цвет, чабдар эле абзал. Ошо наркыга окшогон, а? Кашкасы. Андан сал темныйраак, кашкасы жок эле анын. Ада анда муногул окшойт ошо мен көргөн. Бул сен айгыр кармаган күнү мен видеодон көрүп, бул өзү жүргөн экен кулунчу. Анан мен билейин деп чалып не кылсам, ошо силер айгыр кармаган күнүдөн бир күн мурда энеси жаардан учуп кеткен экен. Өлүп калган экен. Бунун энеси 1.60тан да үстүндө эле, өтө чоң бээ эле, көк бээ эле. А, болду, тааныдым. Кочкор тумшук. Кочкор тумшук. Болду. Бул кичинекейинде мындай күрөң цвет болчу. Азыр көгөрүп кетиптир Ооба, бул. күрөң цветте болчу жашында. Бул өзү ал бээнин биринчи баласы дагы ошондой күрөң цветте болгон өзү. Кашкаттын уругунан болчу, анын атасы ошо чекирден эле. Быйыл кунан болду анысы. Демек, бул кулундун эне тарабы чекир. Жок, бунун эне тарабы чекир эмес. Ал просто энеси чекирден токтоп тууган да. Бирок Болду. кулун азыр чоң немеси, Чоң. кунан болуп калды. Биринчи баласычы. Но экинчи баласы бир жыл кысыр калып, анан тууган муну. Бул кулундун атасы Тико. Атасы Тико. Канчага сатылды ошол Өзбекстанга? Өзбекстанга менин угушумча 10 500гө ушундайга сатылса керек эле. Ал жака барып 60 000, 70 000 долларга чыкканы чынбы ушу? 60 000 ютубта деле жүрөт. Ал жана кыргыз агайындар сатсаңар, ушундай ат саткыла, бизге 60 000 долларга бербей атабыз деп Ана. ютубта деле жүрөт. Ана ушул кулундун атасы. Бул жерде эми ал ат таштабаган сорун деле калбады. Тогуз кара, алтын кур, Машина, көптөгөн баарын таштады. баарын таштаган да. Мына онондой ат эле түсү. Бул эки Бунун кулун. энеси дагы чоң. Жана кашка бээ, данчак бээ. Бунун энеси. Бунун энеси. Бул деле чоң болот кулунчу. Бирок мунун энеси үйүрдө эң чоң бээ, мунун энеси ал 1.60тын үстүндө, узундуктары да өтө узун эле бээничи. Чалалары өзү бир дүйнө эле ат неменин бээнин. Аттын башын шарманда. Кочкор тумшук эле да. Көргөм. Мына. Эми булар азыр путу колу тазабы? Буту колу, жеп ичиши, ден соолугу баары жайында. Кармалгандан кийин ушу көктө турат. Муну ошо сен айгыр кармаганда атты. Сенден 2 күндөн кийин барып кулунду кармап келгенмин июнда. Июнда кармадың беле? Ооба. Июнда, июндан бери колумда. Мына көк. Мыналарды алып келгениме бир ай болоюн деп калды. Бир ай. Азыр бою башы бирдей эле көрүнүп атат магачы. Бул дагы бу жерде энесин эмбей калды буларга окшопчу. Бул марттын 22синде туулган кулун мыногу. Мыногу айгыр койгон күнү биринде койдук го айгырды. Экиси күнү туулган, апрелде. Бул энесин толук эмбей, неге ошон үчүн көккө алып келип алган. Эми бул баалары кандай коюлат? Бааларын 150 миңден. 150 миңден. 150 миңден. Кеми бар? Онунго кеми бар, сүйлөшөбүз. Монун боло турганы 150 миң. Таккап сатышыбыз керек, э? Ушу 150ге мынау буга мээнет өтө көп кылдым. Энесинен жетим калып. Чөп жылып берип. Жок. Эми алып келгенден бери көрүнгөн жерин уруп, жанагынтип жара болуп, кыйналып калган экен тайчы. Жана энесин жоготуп, көрүнгөн жака чуркай берип, көрүнгөн жылкыга урунуп, калтек жеп. Бери буруң эле. Алды чукурга түшүп калыптыр да. Эми булар негизи ден соолуктары таза, э? Ден соолуктары таза. Эми ат кылып, энчи кылам деген адам алса, күйбөйт. Жетелеңчи нары. 150 000 сом. Бунун акасы мына немеде эле, Самаровдо эле, Бакташта. Кече жакында сатылды кунаны. Акасынын ошо ал эми чекир уруктан болчу да мунун акасы. Бул эми тикодон. 190 миңге сатылды акасы. 2 жаш. 2 жаш кунан. Эй, токтоң. Бунун акасын анда мен көрдүм окшойт барып кече ондо. Мурат ака. Мурат А, алган, болду. Кече барып Ошол көрүп, Мурат алган, ушунун акасы болот. Көрүп, кыяланы минип да көрдү. Жакшы экен. Ошогу биринчи баласы ошо жаңы асыйында ошону тууган. Би эки асыйында кысырык алып, мына үч асый болду эле быйыл. Мына экинчи кулуну. Быйыл кысырык алып тууду да бээ. Бээни бердик. Бээни бердик. Ыраазы болобуз эми биягына. Мына, туугандар. Алла берди, Алла алды кайра. Бул акам жөнүндө айтсам, эми сөз көбөйүп кетет. Аттын зорлорун саткан. Манас дагы келип ат алып кеткен, а? Ниязов. Манас келди, Байыш келди үйүмө. Болду да, ошол жерден токтотпойлу. Негизи эле аттын зорлорун сатып жүрөт. Илгертен ат багып келген, жанагы атты жакшы түшүнөт десем жаңылышпайм. Анан кийин сөзсүз мындай линиясы бар нерселерди кармайт. Минет. Жакшы эле маалымат бердик окшойт, э? Ушунчалык болот, а? Эми Соодаңызды берсин, ака. калган Ушуну сатылбаса, жакшы эле ат кылып чыгарыңчы кийин. Кудай кааласа, өзү мунун энеси өлүп калгандан айгыр кылам деп, буну сатпайын деп көп адам келди сурапчы. Я бул сатылбайт, наркы сатылат, берки сатылат деп бирөөсүн саттым. Жакшы эле. Үчүнчүсүндөн, э? Анан буну айгыр кылам деп, алып калам деп не кылдым элем, жана керек болсо терекчи кылат дейт го, кичине акча керек болуп, сатууга чыгарып атам кайра. Жакшы. Ана эки кулун тең эми мүчөсү, буту, колу баары таза. Мына көк жеп турат экен. Соодага береке болсун. Капар акадан телефон номерди озеки айтың. Ушул боюнча эле 707 менен. +996, эми башта. 996 707 52 74 50. WhatsApp бар ушунда. Ушул номерге чала бересиңер. 24 саат жооп берет. Ушу кулундар тууралуу. Кудай кааласа. Эми монтаждабай эле чыгарып коеюн деп атам. Монтаждап чыгарсам, мен булардын энелерин, ошо кулун кезинде жүргөндөрүн да кошот элем. Ал видеону кызыккан адамга жөн эле жиберип койсоңуз болот да, көрүп алышат. Кандай дедиңиз? Если жанагындай болсо, мен мына айгыр койгондо видеом бар өзүмүнчү, тикону кое бергенчи. Бээлердин, аттын Болду. кошуп кое беребиз. Кыскасы, алдаган жокпуз, баарын айттык. Ооба. Эмне деген болсо, баары туппа туура. Биздин YouTube каналыбызда бар ошо айгыр коюлган видеону көрсөңөр, кудду ушул кулун энеси менен жүргөн жерлери да бар.